Элмирбек байке экөөбүз көп айтыштарда бири бирибиз менен туш келген жокпуз. Бирок бир таң калыштуу, канча жылдан бери айтышта жүрөбүз, такыр туш келген эмеспиз. Анан кайсыл бир айтышта экөөбүз туш болуп калып, анда дагы ал киши ушундай элдин көйгөйүн айтып, биздин элде кичине толкундоолор, олку солку болуп аткан маал болчу саясий. Анан ошол кезде бир минтип ырдаганы эсимде калыптыр. Асманда учуп баратып, каркыра бузбайт катарын, каркырача болбогон кайран элге капамын деп. Ошондо ар ким ар тарапты көздөп, бир максатты беттебей, башаламан болуп аткан кезде бир ушинтип ырдаган эле да. Тагдыр кээде муңаят, тагдырың кээде жылмаят. Тагдырың кээде ашкан тоо, тагдырың кээде жылгаяк. Бирок байкасам айтыш түрүнөн, жылуулук алып жаткандай улуу залкар күнүнөн. Алыга келдим кайра элең, андыктан мен да сүйүнөм. Себебиң урпагы болгон Манастын, улуу элге канатсың. Айткан сөз келет оозуңан, ар убакта жарашсын. Мирлан мында сүйлөдү. Эки бала, эки ата. Жылмайган жерде капа бар. Бала бар жерден ата бар. Жармысы жыртык кийимде жаманда болсо жака бар. Ал эми жарты калта чүкөдө жаманда болсо сака бар. Эй, бир бапырашып алалы балалар менен аталар. Айтканыңызга кошулам. Жарымы жыртык болсо да жаман кийимде жака бар. Көп чүкөнүн ичинен балдарың ойночу сака бар. Аталар болсо жөн гана балпайып төрдөн олтуруп балдарга берчү бата бар. Ой, айланайын элмике, балдарым күлүк чыксын деп сиздей аталар каккан така бар. Такасы болсо күмүштөн, балдары кантип такалар? Балдарың ырдап тың чыкса, аталары сүйүнүп тоту куштай жасанар. Балдары келе жатканда карыган кезден айтышпай жөн отурсачың, аталар. Акын деген ошондой, аргенде обон салгандай. Албетте кайрадан чыгып олтурсак, калкым түшүнгүлө таң калбай. Албетте биздин кайра кайра чыкканыбыз свет кайра өчүп, кайра жангандай. Албетте жыгылган күрөшкө тойбойт дечи эле, балким мен жыгылып тойгон жокмун, жыгылып турган балбандай. Антседаң Элмирбектей карачы, азамат достун атасына чыгып келдим тайманбай. Аталары баласын ээрчип алса жаман экен, баласы барган кызына атасы кошулуп бирге баргандай. Албетте, акын катары, байкең, айтылсын сөздүн ачыгы. Таластыктар чаңырдасам, мынау эл кашыңда бизди таңшанып угуп жатыр. Албетте, элге сайрасын кыргыздын биздей асылы. Биз акындар ошондой, калкымдан башка акындын табылбайт экен жакыны. Эгер эл сүрөп олтурсаң, андан ал акын элдин баатыры. Албетте, кыргыз, кыргыз деп жатып, кыргыз деп жаныбыз буйруса чыгаттыр бир күн акыры. Албетте, биздин сүйгөн элибиз акындардын дайыма бир кыргыз болот ашыгы. Акындар болсоң ошондой, калкына келип ырдаса, көдөндө тилде жатыры. Эй, Мирбек байкем экөөбүздү кайра кайра ырдатып, акындардын күчүнө керек болсо карачы, калыстардын жетпейт акылы. Мен муну айтып жаткан себебим, ачыгын айтып беремин. Билесиңерби баарыңар куйручук эмне дегенин? Куйручук олуяң атам кеп айткан, кайталап айтам эмнени айткан: шуңкар бир эле салган жемине кайра кол салбайт деп айткан. Ал экөөбүздү карачы, кайра кайра салды окшойт. Жеңишбек мен Элмирбек менен алы кайра кайра барды окшойт. Кыргыздын биздей акыны шуңкар болбой, кайра эле каргадай болуп калды окшойт. Антсе дагы карачы, албетте, мындай жерден, албетте, намыс үчүндөй жарыш жок. Акындар айтат чындыкты, антпесе бизден намыс жок. Калкымдан олтурат, калкымдан өткөн калыс жок. Айланайын кыргызым, жансекең көктө жылдызың Чыңгыздай болуп буйруса чыкса экен далай уул кызың. Азаматтар көп чыгып оңдосоң экен турмушуң. Айланайын эмике, үйүңдө бар, жеңебиз, жеңебизге баарыбыз буйрусаң ак баталарды беребиз. Анан дагы тилерим, байке, Кытайдан дагы ашыртып кыргыздын санын көбөйткөн. Үйүңдө неберелерди буйруса чоң энесине бөлөткүн. Анан дагы тилерим, абдыдай болгон, карачы, аксакалдар элде көбөтсүн. Албетте, андай адам болбосоң, анда кыргыз бөлөксүң. Ошондой асыл уулдары көп чыгып, кыргызды кыйшайган жерден жөлөшсүн. Элмир байкем, айтарым, жеңемдин көзүн көгөртпөй, буйруса көшөгөсүн көгөртсүн. Абдыдай болгон атанын далай асылдарын төрөлтсүн. Бийликең эмес, кыргызга жакындарын төрөлтсүн. Элге атагы кеткен далай баатырлардын ой төрөлтсүн. Анан да, байкең, өзүңө каалаймын далай ийгилик. Токтогулдуктун тоюнда Токтогулдун акынын толук эл жатат сүйдүрүп. Мен да бактылуу жигит экенмин, мен өзүңүз менен бир жүрүп. Мен болсо Таластан чыккан баламын, кээден ачык сөз айтып каламын. Мен бир чындыкты айтып ырдайын, элмике, бери карагын. 79-жылдары аалынын ушул билгени, ал кезде Токтогул деген район Талас облуска киргени. Ал кезде далай жигиттер мен Таластын Токтогулунан болом деп тамшанып айтып жүргөнү. Кийин Нарынга дагы карашты. Нарындан тиги Жалал Абад, кийин ал да талашты. Айтор, биздин Токтогул тияк менен биякка өтө эле карап баратты. Мен биринчи уккам мындайды. Токтогул деп ырдасам, Элмирбек байкем жылмайды. Тияка бияка караган, ошон үчүн Токтогул Сатылганов турбайбы. Акындык кепке жараша, албетте, акын катары биз айтабыз той тамаша. Эң негизгиси, кыргыз эл, өзүң болгула тамаша. Анан да калкыбызга тилерим, калкымдын телегейиң ой тең болсун. Мындан ары басуучу келечек жолу кең болсун. Биздей акындардын айтканы силерге кубат, дем болсун. Ал эми калкымдын берген батасы биздей акындар үчүн дем болсун. Анан дагы, кыргызым, мындан кийинки бактыңар, буйрусаң, Ала Тоо менен тең болсун. Кол чапкылаң иниме, сен Токтогул, Талас деп айтсаң, тиесиң көп көп жиниме. Анткени торгойдун тилин жаңылтып, толуктары чыккан жактан кабарым менин болбойт го. Бир кыргыз болуп тургандан Алмамбет, Чубак, Манас бир, Аркан, Жыян, Талас бир, Сарбагыш, Бугу, Саяк бир, оң канат, сол кол ичкилик, ойлонуп көрсөм, жараш бир. Комуз бир, ыр бир, Чыңгыз бир, бөлүнө көрбө, кыргыз бир. Анткени көктөгү чолпон жанашып, көркү да кандай жарашык. Алтындай мекен Токтогул бизге карап турсун деп, биздин алтообулас талашып, жергемде кандай жарашык. Жетиген жылдыз жанашып, жетиген жети жылдыздай, жети область кыргыздай, менин жергемди жүрчү талашып. Ал эми бул сөздөн алыс бололу. Ынтымакты айтып, ыркты айтып, ырыскылуу журтту айтып, бир дөбөгө чыксак да, бир чуңкурда тололу. Анткени бөлүнгөндөн кыргыз эл бөксөсү толгон эмесин даярдан бери көргөмүн. Качандан бери ойлосом, кээ бирөөлөр кеп айтып, фамилиясың ушундай сатылганып деп айтып, акындар турса сындырып, анда мен кантип ыргытып, Ала Тооңолге жеткизип айтарым кандай жарашат? Демек, айтарым дагы өмүрдө, себебин ойлонуп көрсөк, көңүлдө Токтогул ырдап турганда, торгойда тилден адашып, тоолуктар менен жанашып, ырас ырыс алдың ынтымак, кечең аралдык. Ой, ошоң атабыз Айтулуң акын эстебес, мындай бир асыл кеп айткан. Кеп айтканда бек айткан: ырыс алдың ынтымак, ынтымак болсоң, ыр чыгат, ырысың жайнап кулпурат. Ынтымагы жок элден ырыскы качат дыркырап. Дыркырагандан болбойду, чыркырагандан болбойду. Чыркырап турсаң, элиңиз зыркырап турса, сөөгүбүз, аны биз акындар ырдап оңдойлу. Ошондуктан, кааларым, эми да алдыда нечен жол бар да. Ал эми байге деген байге деп, ой, бул кезден акындар андай нерсенин айтканы чыны жарашпайт. Себебин ойлоп олтурсак, Кетмен Төбө Таластын керемети жарашкан, Теңир Тоо менен Сулайман тетиги көктөн карашкан. Ал тургай пайдасын көрүп жеримдин, бир кезде пайгамбарлар талашкан, эй. Ал эми ал үкөм дагы жакшы айтты, акыйкатты кашка айтты. Анан да мындай кеп айтты: биз балдарыңар жашпыз деп, карылар мындай тургун деп, каалаган ишин кылгын деп, биз келаткан кезиңден ордуңдан жылгын деп. Ал сөзүңө той кошулам. Азыр аны таң аныктап ойлоп отурам. Бата берип, жөн эле жылып кеткин деп айтты. Баардык эл мейли кол чапсын, чыгып кеткин деп айтты. Ырас, батаны далай бергенбиз. Ал тургай арнаган кезден арнагам, жалгаган кезде жалгагам. Бирөөнү билбейм, таштабайм, бирөөнү балким алдагам. Ошентсе дагы дүйнөнүн оюш кыйыш өткөнү, ошонсуна той таң калам. Жылбаган ошол барбадам, сынбаган ошол барбадам. Ал эми силерге бата берип олтуруп, 10 жылың айтышка мен чыкпай, аз жерде молдо боло жаздагам. 10 жылы бата берем деп, ошондо берген батабыз силерге жетет деп жүргөн турбайбы. Азыр акындардын далайын байкем жетектеп жүргөн турбайбы. Албетте, далай акын Элмирдин азыр этектеп жүргөн турбайбы. Көрсөң, ойлонуп, биздин байкебиз 10 жылдан берки батасын эсептеп жүргөн турбайбы. Айланайын байкебиз, берген үчүн батаны сизди белдердей бийик баркыңыз. Албетте, бата берип олтуруп, жашыңыз болсун 60. 60 менен токтобой, аксакалдуу чал болуп, 70ти чарпыңыз. 80ге жашың толгондон эстебес атам сыяктуу эл алдында шаңкыңыз. 90го толуп жашыңыз, далайга кетсин даңкыңыз. Анан 100гө жашың толгондо, ушинтип жакшылыктарга ар дайым бөлөнүп турсун артыңыз. Ага чейин, байкебиз, агайын тууган калкымдын ичинде ырдап шаңшыңыз. Батаңдың эсептебей эле коюңуз, сиз бизге берген батаны кайралы берет калкыбыз. Анандан элдин ичинде эсен болуп жүрүңүз, ден соолукта түбөлүк бекем болуп жүрүңүз. Өзүңүз ашкан чеченсиз, мындан ашкан буйруса чечен болуп жүрүңүз. Мен жана Токтогул деген себебим, аны токтогун айтып беремин. Силер токтогулдукпуз дей бербей, кыргызбыз десең дегеним. Анткени бүтүн кыргыздын кыргыздар көрөт керегин. Анан кээ бирөөлөр кеп айтып, бирөөсү түштүк, түндүк деп ар кимдер бар талашкан. Ал талашкандарды мен билем, бөлүнгөндөр адашкан. Бүтүн кыргыз бир ата тараган Айкөл Манастан. Элмирбек байке, билесиз, Манас атам каяктан? Демек, кыргыздын баары Таластан. Эй, силерди бир аз күлсүн деп, эртең эстеп айтып жүрсүн деп, биз акын катары ушинтип айта беребиз түркүн кеп. Албетте, элди бөлүп ырдаган анын өзүң уяттуу. Ал эми кыргыз биригет дайым кыркуугу сыяктуу. Ал түндүгү болсо, түндүгү кереге уукту бириктирген, ал түндүк деген бирлиги ушундан турат далилдеп кыргыздын тарыхында кимдиги. Ал кереге болсо достордой кучактап алып карачы, бир тууган болуп бири бири. Анан дал ошол боз үй өзүнөн алсак болоттой жакшына калтырган экен аталар жөн эле боз үйү менен бактына. Анан дагы айттыңыз, 10 жылдан бери силерге бата берем деп, алаканымды жайдым деп, 10 жылдан бери олтуруп молдого окшоп калдым деп. Албетте, молдо жөнүндө айтайын, байкең, арбын кеп. Ал молдолукту билесиз, имам болуп алдында бир эле киши чыгышат, 100 миңдеген мусулман бир имамга муюшат. Кыңк этишпей баардыгы бир имамдын угушат. Ал саясатта кыргыздар президенттикке талапкер 85 киши чыгышат, бири бири менен сабашып, бири биринин чачын жулушат. Ошолордун баарысы. Молдолорго келишсе, ой, ынтымак кандай экенин дал ошол молдолордон көрүшсө. Аллахтын ыраазылыгы үчүн калкыма кызмат кылгандар, мен билем, түпү түз кирет бейишке. Анандан Элмирбек байкем кеп айтты, пайгамбарлар жергемди талашкан экен деп айтты. Мен билбейм, кайсыл пайгамбар, түшүнбөй жатам, эмнени айтты. Ой, калкыма түшүндүрүп койсоңуз, белгилүү болсун ажагы. Албетте, айтылсын экен калкыма Элмикемдин дой сабагы. Албетте, ээрчип жүргөн алтында Элмиркем келдиң ээрчитип алыдай болгон баланы. Каркыраны талашып, үзөңгү кушту талашып, биздин далай башчылар жер сатканга жарады. Же жер талашып, тетиге каркыраны тартып алган Назарбаев эмне пайгамбар болуп калабы? Анандан Элмир байкебай асыл сөздүң айтпаса, өзгөчө кыргыз калкына жакын сөздүң айтпаса, чоочулап карап олтурбай баатыр сөздүң айтпаса, андай акын таптакыр, мен билемин башкача. Албетте, тирүүлөй көргө салса да, тилди кесип алса да, артынан кыргыз чогулуп айборум деп барса да, чындыктың айтып жасканбай, жалгандың актанбай, кыргыздан чыккан акындар илгери Токтогул сындуу актаңдай. Болбосоң Элмирбекти карачы бүгүн, кашыңардан, ой, ак маңдай. Анан дагы айтарым, ар бир сөзүң, ой, актаңдай. Сиз менен бирге чыккан соң мен кантип жүрөм дой шаттанбай? Албетте, байке, тилегим жанадан айттым дагы айтам, өзүңдү барктап той сүйөмүн. Сиз менен бирге чыккан соң кадыр баркыңды билемин. Кийин 115 жашка барганда, сиз а дүйнө сапар салганда, Элмирбек менен айтышкам деп балдарга айтып жүрөмүн. Шаң болуп турат туш тарап, узагыраак ырдасак, упайыбыз кыскарат. Бирок биз өнөрдүң айтып кетели. Анткени 30-жылдарда сүйөр кулуптуң атабыз ошондой күндөн ойлосоң, кутултуп бардык тузактан. Сөздөрүм баштабы узактан, жакшылык менен аралаш, жакындар менен санаалаш, жаттарым менен каралаш, жакындан чыгыптың узактан. Ал тургай акын токоңдун, булбулдун көзүң өткөндө Абдакем өз колу менен узаткан. Же кан күйгөн согуш маалында капталып өлкө жалынга, баш көтөртпөй да фашисттер атып турган маалында, айланабыз кан болуп сасып турган маалында, ошондо жеңишке жетип, каржалып, жекме жек чыгып арданып, ошондой күндүн баарысы көздөн өтүп чубалып, ошондо дагы такшалып келген атамдын ырдайлы. Мен калайыктан кеп уккам, бирөөлөр тебелеп ала кийизди. Ушуну кийиз кылбай, кыргыздар беш костюм чыкчу жүндү да кордоп жатат деп айтып, козголоңду кеп айтып, ошондон Абдатабыз кеп айтып, салынган ушул шырдактан бул салттын улуусуң экен деп айтып, анда да жакшы нерсени улантып келген эмеспи? Эмиң алыдай болгонуң инибиз. Кээдең өйдөдөн асман түнөрүп, аң өзгөчө баалап сезимди биз өзгөчө ырдап жүрөлүк. Өмүргөң өлүм каршылаш, бирок өмүргөң эмгек күбөлүк. СССР башы кулады, бирок эстекем жашайт түбөлүк. А тууганга туушкан күбөлүк. Турмушта жашап адам тууралап өмүр сүрөлүк. Тууларда калган жыгылып, бирок тууганбай жашайт түбөлүк. Асмандан булут түнөрүп, асманда булут түнөрсө, биз анын алыска айдап сүрөлүк. Акимдер эй кетет жай жайга, ушул ал үкөм жашайт түбөлүк. Себеби көңүлдүн ошол өнөрдүн көркөмүн билип той жүрөсүң, анан дагы ой келет, алдыга дайым жол берет. Кээде жатсам түшүмдө бир кылкылдаган кол келет. Ошол кыйры болгон кыргыздын, кыйласы болгон жылдыздын, жарыгы болгон жылдыздын да жанары болгон турмуштун. Мынакей Абдыкем адам башталат. Анан Абдыкем адам башталат, анан Алукем адам башталат. Мен ырдагым келет башкараак. Көңүлдө ойлоп олтурсак ой, жанагың айткан сөзүмдөн кээде тоолордон булут түнөрүп, толугу кетет той сүрөлүп. Тоолорда кетет жылышыбай, бирок Токтогул жашайт түбөлүк. Жашоодон ырас гүлөнүп, жаштарга улуу сүйөнүп.